Баарыңыздарга салам! Сиздер менен кайрадан Айкерим Жайырбекова жана биз бүгүн тестирлөөчү продукция, бул Айсеул сериясынын жаңы продукциясы чыккан бизде. Айсеул сериясы, гель скатка для лица. Бул эмне кылат экен? Келиңиздер, чогуу окуйлу. Гель скатка бетти тазалоонун бир өтө бир жакшы особый түрү экен. Бетте, билесиздер, клеткалар, өлүп калган клеткалар болот, ошолорду тазалап түшөт экен дагы, эч кандай бетке зыян келтирбейт экен. И бетти кайра обновлять этип, беттин өңүн жакшыртып, анан мындай свежий кылып коет экен да бетти. Мына, мен бетимди жууп келдим гель для умывания менен. Муну ача элекмин, мына, жаңы боюнча, алган боюнча. Сиздерге артикулун айта кетейин: 0851, 100 миллиграмм экен. Эми бул эмнеден турат экен? Водоросль фуриго дейт, өтө сонун микроэлементтерден турат экен, балыр экен да, бетти тазалайт экен, упругий кылат экен и коллаген дейт. Так, муну кандай кылат экенбиз? Мына, бул жакта способ применения бар экен, чогуу биргеликте окуйлу. Бир аз гель скатканы кургак, тазаланган бетке массажный движение менен коет экенбиз. Андан кийин катышка болот экен, мындай толоктошот экен бетибиз. И андан кийин жылуу суу менен жууп коет экенбиз. Мындай гель скатка. Так, бул мындайынан жабык экен, ачышыбыз керек. Демек, муну биз биргеликте ачабыз. Ачып алдык, эми бетке коебуз. Бетимди мен жууп келдим, кечээ химический пилинг кылгам, ошондон кийин бетим аябай сонун болуп, калыны келип калды. Аябай жумшак экен текстурасы. Мындай эле чоң эле коюп алайын. Аябай жумшак экен. Биз эле билесиздер, бизде Айсеул сериясы аябай шикарный серия. Мага өтө жагат Айсеул сериясы, бирок аябай чувствительный кожаларга бул жага бербейт да. Мындай кылып бетти, ого, аябай ачыштырат экен. Тазалаган ошол, аябай ачыштырат экен бул бетти. А мындай бул өзү эле мындай болуп толоктошо берет экен. Пилингде дагы бет ачышат и то же самое, ошондой сыяктуу эле эффект берет экен да, потому что бетим аябай ачышып атат азыр. Мына, көрдүңүздөр, толуктошуп баштады. Эми муну акырын жылуу суу менен жууп салабыз. Көрдүңүздөр, бет тоже моментально агартат экен бетти, үстүндөгү өлгөн кожаларды алып түшөт экен да. Бул текстурасы аябай жумшак экен, бирок бетке все равно үстүңкү кожаларын алып түшкөндө өтө эле ачышат экен. Бетимди жууп келдим, аябай сонун жумшак болуп калды. Эми сонун результат алыш үчүн сиз бул гель скатканы жумасына 2-3 жолу колдонсоңуз болот. Результатты өтө сонун берет. Мен мындай жумасына 2-3 жолу постоянно колдонуп турам. Андан кийин бетиңиздерге сөзсүз түрдө Айсеул сериясынын кремин коюңуздар, увлажнение болуш үчүн. Баарыңыздарга чоң рахмат, ийгилик каалайм.